Байыркынын жомогу баштаса келер ороло, атаңардын жомогу айтпай кетсе болобу? Уламадан уккан сөз, угутуп өнүп чыккан сөз, карылардан алган сөз, калк ичинде калган сөз, арбын жомок толгон сөз, ат көтөргүс болгон сөз. Ошол күндөн ушул күн эчен кылым бер өттү, алышкан жоосун буй кылган албан түрлүү шер өттү. Андай болсо, калайык, айтар сөздөн шашпайлы, Айкөлүңдүн өзүнүн жомогунан баштайлы. Олоңдой болгон кара чач төбөсүнө түйүнүп, эркектин кийимин кийинип, темирдей өңү көгөрүп, сыр бараңын өңөрүп, багын сынап баланын көңүлү көпкө бөлүнүп, көзүнөн жашы төгүлүп, эмне болсо көрөм деп, чыкпай калса тулпарым, ажалдан мурун өлөм деп, кой дегенге тил албай, алгыр куштай кайланып, эр жарагын байланып, ак борчугун камчылап, алдагандай болот деп, көзүнөн жашы тамчылап, ак куржунун бөктөрүп, 643 тулпарды абайлап көздөн өткөрүп, каралуу катын канекей чыйырдыдан баталап, сан санагаң баталап, жабдыгынын баарысы жай жайында шаркылдап, көргөндүн көңүлү бөлүнүп, сөлөкөтү сөөлөтү эр Манастай көрүнүп, кара кийген канекей тай торудай буулданды, өзү коштоп ал деме ичкенин жолун төтөлөп, букардагы сегиз кан, сегиз кандын алдынан тай торусун жетелеп, өйдө төмөн карабай, өлөмүн деп санабай, чиймекчи болду сызыктың. Айкөлдөн калган байкушуң атына бирөө катылса, көрсөтмөк болду кызыктың.